Ассалому алейкум. Бир жумадан бери Ошто жашылдандыруу бөлүмү чарбасы өтө сонун иштерди аткарып атышат, гүлдөрдү тигип атышат. Мынтип ортодогу гүл тиге турган жерлерди чаап атышат. Ош шаардык жашылдандыруу бөлүмүнөн сурап кетет элек. Мына ушундай чымдуу жерлерди неме менен тартпастан, кол менен, лопатка менен жаппастан, бир хоппер тракторду алып берип койсоңор. Хоппер трактор менен зеленхоздун бүтүндөй бүт баардык жерин бир эле адам чаап коет. Азыр бир адам лопатка менен чаап атат, экинчи адам чымдарын майдалап атат. Ал дагы жакшы майдаланбайт. Канча энергия, канча күч кетет. Мына ушуга окшогон майдандарды, мына ошого окшогон жерлерди хоппер трактору, хоппер жана фрезасы, көрүп атасыздар да, тез эле чаап коет. Мына ушул жерди, кичинекей аянтты, 1 соток жерди чабыш үчүн ушул эки аксакал кечке чейин чабыш керек да. Хоппер трактор бул жерди 5 эле мүнөттө чапмак да. Суранып кетет элек, алып берсе жакшы болмок экен.